эмне мына? Бул баягындай летний теплицанын летний да. Ана не кылды? Пока иштетип эле турат, мурун иштетчү Муну Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Жалал Абад шаарындагы Сатыбалды Давлетов атындагы номер 14 инновациялык мектеп лицейине барды. Мектеп жамааты менен жолугуп, билим уянын бүгүнкү абалы менен таанышып, билим мекемесиндеги муктаждыктарды жоюу боюнча тапшырмаларды тиешелүү жетекчилерге жүктөдү. Могул мектепти, бир 4 этаж кылып куруш керек. 4 этаж кылып. Сонун кылып туруп, красивый кылып туруп куруш керек. Муну 4 этаж кылып куруш керек. Анан озеленение, отургучтар, тияк-бияктар бүт баарын планировать этип куруш керек. Муну жакшы план экен. Билим уянын имараты 1989 жылы пайдаланууга берилген. Союздагы имаратта бүгүнкү күндө окуучулардын саны нормадан ашып, бир класста 50дөн бала окуп жатат. Спорт залы, маданий залы жана ашканасы жок. Текшерүүдөн кийин эми мында 4 кабаттуу кошумча окуу корпусу жана спорт зал салына турган болуп чечилди. Балдар чуркайт мына, муну чуркайт. Мерге буту түшүп кетсе, буту сынат. Мерге буту түшүп кетсе, буту сынат балдардын. Биринчи өчүрүшүнү карагы. Так, балдардын коопсуздугун сакташ керек. Кана эжеке. Балдардын коопсуздугун карагы. 50 соток жер алдык ушул жерде. Так, ошо 50 соток жерге дополнительный мектептин бир корпусун салып беребиз. Так, 3 этаж, 4 этаж кылып салсак, мен ойлойм, жакшы эле болуш керек. Чоң корпус болуп калат. Себеби балдар өтө көп бул жерде окуйт экен. Ошо балдар кыйналып атат. Балдарга кичине болсо дагы эми жардам болчу. Макулбу? Ошентип президентибиздин тапшырмасы бар азыр. Бардык мектептерде спорт залдар болсун дегенчи. Ар бир мектепте спорт зал болуш керек. Спорт залы жок, мектеп болбош керек да. Бардык мектепте спорт зал болуш. Кайсы жерде спорт зал жок болсо, спорт залдарды баарына салабыз. Мектепке жакын жайгашкан, буга чейин жеке тараптарга өтүп кеткен 50 соток жер тилкеси мамлекетке кайтарылган. Ошол аймакка жаңы мектептин имараты жана башка окуучулар үчүн керектүү жайлар курулмай болуп турат. Көзөмөлдү президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен Камчыбек Ташиев жүргүзөт. Муну салып беребиз. Моголоруңарды баардыгын спорт площадкаларын баарын оңдоп беребиз. Так, могул жерлердин баарын асфальттап, баарын сонун кылып беребиз, шарттарды түзүп беребиз. Андан сырткары мына уста деген могул жерде бир ишкана бар, билесиздер. Ушул жерде канча соток жер алдык? 50 соток жер алдык. 50 соток жер алдык ушул жерде. Так, ошо 50 соток жерге дополнительный мектептин бир корпусун салып беребиз. Население өсүп атат күндөн күнгө. Бала көбөйүп атат, жаңы чектер түшүп атат. Ошонун эсебинен бизде окуучулар көп, а бирок мектеп курулган эмес да, ылайыкташтырылган эмес. Ошол биз дагы ошо сүйүнүп турабыз. Жаңы мектеп болот экен, спорт зал болот экен, балдарыбыз жакшы кышында айтты го, бардык шарты менен түзүп беребиз деп. Кондиционерлер менен, душевой кабиналар менен заманбап кылып салып беребиз деп айтты. Аябай сүйүнүп турган мезгилибиз. Бейле кетсек, номер 14 инновациялык мектеп лицейде учурда 2570 окуучу билим алат. Имарат өзү 520 балага ылайыкташкан. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Жалал Абад.